Ассалому алейкум, урматтуу Менин элим программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Ош облусунун Баш Булак деген айылына кетип баратам. Ошол жерде Калия деген энебиздин туулган күнү экен. Ошол энебиздин көңүлүн көтөргөнү кетип баратам. Тагыраагы Россиядан 60ка чамалап калган кызы атайын ушул Менин энем программасына менин дагы апам татыктуу деп ниет кылып, буйрутма берди эле. Азыр мына ошол кыздарынын, неберелеринин, балдарынын баардыгынын тилектерин орундатканы кетип баратам. Калия энебиздин батасын алып, көңүлүн көтөрүп, сүйүнтүп, сиздерге бир жакшы программа тартуулаганы турам. Лайк басыңыздар, катталыңыздар, байкап туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу Менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Калия энебиздин үйүнө келдим. Сиз кимиси болосуз? Мен кызы болом. Канчанчы кыз болосуз? Канчанчы болуп калдым? Алтынчы болуп. Алтынчы болуп калдым деңиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, белек печкегин жакшынакай кылып туруп, 8-март менен куттуктап тапшырып алган да. Жүрүңүз, кеттик. Канчанчы кызы болуп калдым деп тамашага салдыңыз го. Канча баласы бар энебиздин? 12те. 12те баласы, охо. Мына неме. Ассалому алейкум! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кана, жүрө бериңиз, энебизге чогуу киребиз, кана. Мыналар келсин, башта, жезде, киргиле. Баарыңыздар чогуу кире бериңиздер. Биз энебизди кутуктай берели, калганы кире берет. Ооба, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз ошентип Баш Булак деген айылга келип, кезектеги дагы бир куттуктоону энебизге тапшырганы келдик. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Аман эсен, тынч, кудайга шүгүр. Кали энебиз ким? Мына. А, мынакей Кали. Кандайсыз, Кали эне? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Мавлюда деген кызыңыз бар беле? Мавлюда деген, Москвада. Ошол кызыңыз ушу мен апамы 8-мартыңыз менен куттуктап коюңуз деп суранып, ушул Менин энем программасына буйрутма берди эле. Подаркасын берип, жоолугун салып коюңуз. Мына, 8-мартыңыз менен жакшынакай подарка. Анан бул жоолукту салып коебуз, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Кали энебиз. Эне, канчага чыктыңыз? 80ге чыктым. 80ге чыктыңыз. Мынакей, эч бир 60 жаштагылардан кем эмес экенсиз, жапжаш көрүнөт экенсиз. Ылайым ушундай жапжаш болуп жүрө бериңиз, а. Кана, эми отуруңуз, сизден маек алалы, анан калгандарынан иреттеп маек алып баштайбыз, а. Кана, эне, кайсы жака? Бияка келиңиз, отура бериңиз. Мына ушундай сюрприз болот деп күттүңүз беле, эне? Жок, айнан. Жерге отурбайсың. Эч ким айтпады беле? Айтпады эле. 80 жашка толдуңуз бүгүн, э, кудай кааласа. 80-жазды тостуңуз. Мынакей, эми өзүңүз жөнүндө айтып бериңиз, эне. Канча балаңыз бар, канча небере, канча чебере, канча кыбыра дегендей. Эми ар бири 12 бала бар. Анан кийин небереси канча экен, чебереси канча экен, биле албайм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 80 жаштагы Кали энебиз небере канча, чебере канча деп, бул эми ушунчалык бактылуу карылыктын доору деп билебиз. Эне, өзүңүз жөнүңүздө айтыңыз эми. Жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз? Ушул 12 баланы чоңойтууда кандай турмушту баштан кечирдиңиз дегендей. Эми мен ондой көп деле мен иштеген жокмун, үйдө эле бала багып эле отурдум. Кийин ушу кожоюнум чарбада иштеди, чарбада жүрдүк ушу бала чака багып. Анан мына баары отурат, мына ушу күйөө балдар, бул кыздар, кайнагам кыздары, ушу өзүбүз бар. Эми биздикилер эми көбү иштеп, ушу Россияда жүрүшөт. Турмуш тиричиликтин айынан, эне, баардыгы. Кудайга шүгүр, ушул жерде баары ушулар, мына ушу кайын күйөө балдарым, өзүмдүкү баары ушулар. Эне, сизди Мавлюда эже, апам аябай чебер, анан таланттуу аял, аябай ырлары көп, эл көрбөгөн таланттары көп. Сиз ушул Менин энем программасына энелерден оочолонтуп, өзгөчөлөнтүп туруп бир. Ошол таланттарын ачыктап берсеңиз деп суранды эле. Ошол чынбы, эне? Эми биз мынабу зам айыл өкмөт отурат, мына кошо жүрүп, кошо иштеген. Эми мен убагында баардык жумушту эле кылдым. Мына согулган килемдер турат, термешалчалар турат, кыргыз үй бар. Сен мындай болгон кыргыз үйдү тегип, жасалгаланып, анан мына ушу бала чаканын баарын ошого киргизип, бай көрсө, катата алдык деп, катата алдык, дагы бир кичине зоолосу көтөрүлүп кала турган жер эле да. Эми бул күтүүсүздөн болуп калды, айланайын. Эми баары эле бар, ана эшикте турат. А эми убагында колубуздан келген өнөрчүлүктүн баарын кылдык. Мына кошо иштешип, кошо алып жүргөн эжең отурат мына жаныңда. Ошо бул деле азыр кокусунан келип айтты, потом уят эле, биз деле эчтекеге даярдык жок эле дедик баары эми. Эне, мына даярдык деген мындан артык даярдык болбойт да, эне. Бул сюрприз. Ушул апамы өтө жакшы көрөм, атамы да аябай катуу жакшы көрчү элем, бирок эми бейиши болсун деп, куран окугандан башка эч айлабыз жок, тирүү пендечиликтин, туурабы, эне? Ушинтип Мавлида кызыңыз алыстан ушундай салам, дубайын жолдоду, сюрприз апамдын эсинен чыкпай калсын депчи. Материалдык жактан, моралдык жактан колдоо күн сайын, саат сайын болуп турат, бирок ушундай программа менен элесин арттырып калуу менин ушул негизги ниетим деп билдирди да. Майли, рахмат. Эми алыста. Алыста канча кыз, канча балаңыз жүрөт азыр турмуш тиричиликтин айынан? Уулум ушу мына эле балам, аппак балам кышныңдеги. Анан Москвада төртөө, дагы Бишкекте үчөө, төртөө ошондой. Кыздарды эсептөө үчүн бир бухгалтер керек деп койсоң. Азыр бир кызыңыз мени эшиктен тосуп чыкты, эне. Сиз канчанчы кыз болосуз десем, канчанчы болот болдум экен деп бир аз ойлоно түштү. Ошо мынакей, ооба, бир аз ойлоно түштү, мен канчанчысы экенмин деп. Азыр өзү айтып берет канчанчысы Мына экенин да. неберелер берек тургула. Ооба. Мына алар неберелер бер. Ооба, азыр баардыгын тартабыз, эне, неберелерди кошуп тартабыз, бул жерден баардыгын тартам. Жаныңызда уулуңуз отурат, мына ушул уулуңуз сиздин ушул канчалык деңгээлде жакшы көрөт, канчалык деңгээлде жүрөктө сизге болгон мээрими бар, бир айтып берсинчи гана. Канчанчы уул болосуз? Бирөө эле, бир уул, э? Мынакей, ушул апаңыз, энебиз тууралуу айтып бериңизчи бир жүрөктөн чыккан сөздөрдөн. Да, мен үч кыздан кийин төртүнчү. Үч кыздан кийин. Ушул бүгүн Кали энебиздин жакшынакай салтанаты болуп атат дегендей, 8-март менен куттуктап, Россиядагы эжеңиз болот, э? Карындашым. Карындашыңыз ушундай жакшынакай программаны бияка алып келип атат. Сүйлөңүз эми, мына элге мактаныңыз, апабыз тууралуу мактаныңыз. Эми 12 бир тууганбыз. Сиз канчанчысы болосуз? Төртүнчүсү. Төртүнчүсү, сиз билет экенсиз. Айта бериңиз, ооба, ана энебиз тууралуу айта бериңиз. Ушунчалык бир шанс болуп турат, ушу сиздин айткан сөзүңүз кийинкилерге сабак болуп калсын. Апам алып кел, элечен кийизип Эми коеюн, элечен кийизип. 66 жээnim бар да. 66 жээниңиз бар? Тууган жээnim. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 66 жээн. Азыр беркилер санабадым белки. Санагандан зериgiп кетемден калган. Бир тууган жээnim 66. Ушу апабыз тууралуу айтыңызчы, апабыз кандай адам? Апамыз жакшы аял, баары чоңойтtu, өстүрдү, баары тарбиялады. Мен үйлөрүм баары куттап коеюн 8-марты менен. Учурдан пайдаланып, э? Баарыңар тынч болгула, өмүрүң узун болсун, баарыңар жакшылык каалайм, тынччылык болсун. Айтканыңыз келсин. Мына Малидадан кийинки ушул да, мына эжеке азыр жакшынан сүйлөйт мага караганда. Жок, ой, чоң аксакалдар сүйлөсүн. Мен о неме, о аксакал эжемдер, о жездемдер сүйлөсүн. Эне, эми сизди ырыңызды, сырыңызды бир аздан кийин ачыктайбыз, а, эне? Сиз даярданып тура бериңиз, ага чейин ушул кас катар тизилген коноктордон маек алалы, эне, а? Уруксат берсеңиз, кана, ким сүйлөйт? Мынакей, мен эгер мүмкүнчүлүк болсо, ошол жака өткүзүп берсеңиздер. Ооба, энелердин алдынан эмес, ушу абалардын алдынан өтүп кетейин, а? Оппа. Очередь менен кирбейдиби? Ооба, очередь менен. Өзү негизи сиз бияка өтсөңүз. Жок, аркадан өтөт да, алдыдан өтпөйт. Тороп каласызбы дейм да. Аппа. Кана, эже, мына ушул бүгүнкү күндүн урматына арналган иш чара боюнча сүйлөсөңүз, ушу энебиз тууралуу сүйлөсөңүз. Мен менен байланышып аткан сизби? Жок, эме суроо кылайын. Кош келипсиң сен дагы, ошо бизди куттуктап, энебизди парктап, ушинтип туугандар отурабыз, бир туугандар. Энебиздин да өмүрү узун болсун. Биз дагы ушуларды сыйлап, ушинтип сый отурабыз, бир туугандар. Эми Кудайым жакшы күндөрдү ата кылсын, ынтымак бололук, дүйнөдө тынччылык болсун, токчулук болсун, айланайын. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Келечектери кең болсун, ушу элибиз, Баш Булак айыл өкмөтү дагы жашоо керемет болуп, жакшы жашасын, умтулушсун, ушулардай ата энелерибиз дагы сыйлуу болсун, үлгү болсун, а. Туура. Анан ушу нандары кенен болсун, нандары бүтүн болсун, бир туугандарымдын эң аксаганы менмин. Эми ушулардын үзүрүн көрсүн апабыз. Анан эми өмүрү кыска экен, атабыз өтүп кетти. Укабыз ушу жалгыз жалгыз болсо да, ушунун карамагында баардыгыбыз ушуга баш ийип, ушунун эшигинин алдында майрам күндө келишип отурабыз, ушу апабызды эме кылып, бир туугандар баардыгыбыз эле. Сен дагы куш келипсиң, айланайын, телебелең ушу. Мен дагы ушинтип буртум шыйытым батып кетти, сөзүмдү таппай калдым сүйүнүчтөн. Толкунданып, сүйүнүчтөн эне, мынакей эң улуу кызынын сөзүн угуп атабыз. Эми ошондой эле ушу баардыгыңарга келечегиңер кең болсун, келаткан майрамыңар болсун. Ушу жашоодо Алла Таала ушу баардыгыңарды колдосун, таясын, жаратканына көзү түз болсун. Сен дагы ушу жараткандан ушу ниет тилесең, тилегиң кайтсын, айланып кетейин. Кыргызстаныбыз ушу өркүндөп өсө берсин, тынч бололук, а, баарыбыз бар бололук, бай бололук, тынч бололук. Айтканыңыз келсин. Мынакей сонун тилектер болду. Андан кийинки кезек. Ошо жакын. А, жакын иниси болсо, мынакей. Аксакал киши да. Аксакал кишилерден. Рахмат окуйт. Ооба. Майли эле. Мынакей. Биринчи ушу 8 март байрамыбыз менен ушул жерде жалпы отурган балдызым, бажаларым, баардыгы тынч болгула. Мындай байрамдын көп көп немелерин өткөрө бериңине. Ушу кыздардын, балдардын, неберелердин баардыгын убайын көрүңүз. Элибизде, журтубузда, баардыгыбызда тынччылык, аман болойлу, а. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей атакебиз да сүйлөдү. Кийинки кезектеги. Жеңебиз ушу байбаган байбиче болуп, балдардын урматын, кыздардын кызматын көрө берсин. Ошондой эле тууган уруктары менен, бала чака, небере чеберелери менен ар дайым ушундай бишенебиз отура берсин. Байпайган байбиче 70ке чыгып, 80, 80, 90 жылдыгын өткөрөлү. Ар дайым ушу дасторконубуз жайылып, ушундай ынтымакта боло берели. Рахмат, рахмат, рахмат. Кийинки сүйлөөчүлөр. Ошо катары келип, жабаш эсендерге. Эми ошол жака барайын, а. Тааныштырып койбойбу экенби? Басма ким болуп иштейсиң? Кийин. Ал секрет болуп турсун дең, а. Художник да бул. Канакей эже, сүйлөй Ушу бериңиз. Энебиздин майрамына келдик. Энебиздин ден соолугу чын, өмүрү узун болсун. Дайыма ушу балдар, кыздардын урмат сыйларын көрүп жүрө берсин. Ушу дасторкон четинде жакшы санаалаштар келе берейли. Баардыгыңарга ушу ден соолук, узун өмүр каалайм. 8 март майрамыңар кут болсун. Дайыма ушу жакшылыкта жүрө берейли. Оомин, айтканыңыз келсин. Жакшы ниет болду. Кана, эне, кийинкиси, сүйлөй бериңиз. Сүйлөп жүрбөсөм. Бүгүн мына жакшы күндөрдүн бири болуп атат, жаз майрамы. Чоң эне, майрамыңыз кут болсун. Баардыгыбыз ушундай баш көз болуп жүрө бериңиз. Ушу неберелердин, уулдун, кыздын баардыгынын сый урматында болуңуздар. Дайым сак саламат жүрүңүз. Дагы да Аллахым узун өмүр берсин, чың ден соолук берсин. Баарыбыз сак саламат жүрө берели, ойноп күлүп. Оомин. Рахмат, эне, рахмат. Сизге да. Кийинкиси, мынакей. Жок. А, Сүйлөп кое берсин эми. Макул эми. Сүйлөп коюңар. Макул, мынакей. Байрам силердики. Майрамыңыз менен куттуктайм баардык туугандыктарды, эже сиңдилериме, ушул келген ушу укам башы таштан болсун. Ушу бизди дайым жакшы тосуп алат. Келиниме да рахмат, ушул жерге келгендердин баардыгына рахмат, а. Заманын алса, сиңдиме рахмат, Малюда. Рахмат, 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 а. Мынакей кийинки. Майла, эжелерим, чоң энем, майрамыңыз кут болсун. Ушул жаштын дагы көбүн жашаң, ден соолук берсин. Ушу бизге баш көз болуп жүрө бериңиз. Эми анан, эжелерим, баарыңардын майрамыңар менен. Малда, сен дагы майрамың менен, рахмат. Сайыр гүл бар, меңдайым бар. Баарыбыз тынч болойлу, силер да тынч болгула, рахмат. Эң жакшы көргөн эжем дагы бар деп айтты эле. Ушул бир тууган уруктардан окшойт менимчечи. Азыр өзү Мавлида эже да өзү чыккан болуш керек. А сизби? Мынакей, кол көтөрүп калды. Ооба, келинине баш берген ушу келинге. Эми мындайынан өтөт окшойм эми, а? Ооба. Жеңесине кайдан. Ооба, эң жакшы көргөн адаммын деп өзгөчө белгилеп айтты эле, сүйлөтпөсөңүз болбойт депчи. Мениби? Ооба. Биринчи келин сүйлөп койбойбу же мен сүйлөйүнбү? Сиз сүйлөй бериңиз, анан келинге барабыз. А, болуп. Бир аз ыңгайсыз чыгарып атам, бир 5-10 мүнөт, а. Ооба. Мына бүгүн биз Кали эжеден мурун Аяш атам айтам, Аяш атамдын үйүндө отурабыз. Досумдун үйүндө отурабыз, сиңди досумдун үйүндө отурабыз дегендей. Кали эже, бүгүнкү майрамыңыз кут болсун, келе жаткан март майрамыңыз кут болсун. Бул Кали эже өтө сылык, анан кийин кичипейил адам да, өзү жөнүндө эчтеке айткысы келбейт. Сырдуу дең. Сырдуу. Анан эми айтам, мен ушуну менен чогуу иштегенбиз дейт. Мен ушу маалында өкмөттө иштеп жүрүп, социальный жакта иштеп жүрүп, эл ичинде эл менен көп сүйлөшүп иштеп жүрүп, баардыктарын мындай мамилелерин билем да. Бул Кали эже дагы ушу Аяш атам менен, чалы менен бирге совхоз, союз маалында мал багып, мал төлдөтүп, тогуз баланы төрөп, 12 баланы төрөп, мал менен кошо иштеп, балдарды чоңойтуп, тарбиялап чоңойтту. Андан тышкары дагы сырдуу жактары, кол өнөрчүлүк жагы бар. Ушу кийиздерди, шырдамалдарды, таарларды Япондор менен иштешти. Аябай жакшы иштейт. Ушу анча мынча проекттерге тартып иштеп жүрдүк проекттерде. Анан ушу кыргыз үйдүн эмеректеринин баардыгын жасайт да, колунан келет баардыгын жасап. Анан өзүнүн өнөрү, аябай жакшы ырдайт дагы. Баардык жагынан төп келишкен эжебиз. Ошого Аяш ата дейм, Аяш эне дейм, жөн эже дейм, кээ бир келгенде дос дейм. Ушинтип сүйлөшүп, жакшы ошентип жүрөбүз ушу. Эң жакын адамдар ушундай болот да. Ошо. Ооба, туура айтасыз. Ошол ушундай. Эми Малюда сиңди досум, тынч бол. Алыс жерде жүрүп, жүрөгүңдүн бир тарабы апам деп согуп турганда, ушундай кылып сюрприз кылып коеюн деп жөнөттүптүр. Иши илгери болсун, алдында келе жаткан байрамы менен ден соолугу чың болсун. Ал дагы ушундай бала чакасынан ушундай сыйды көрсүн. Кайтарды эне, сөзсүз. Рахмат. Кайтат. Малюда. Мынакей, Мавлида эженин досу сүйлөдү. Ооба. Эже досу деп коелу. Эже досу кандай боло берет, любойуна Эми кете берем мен. Келини деп калды. Эми келини тура туруп сүйлөйт окшойт, менимче. Ушу келин чай берет да бардыгына. 100гө чыгара турган да мына ушул адам, кудай кааласа. Кана, эне, сүйлөй бериңиз, эже. Баардыгыңардын, эжелер, куш келипсиздер. Ушу 8-март майрамыңыздар менен. Ошо апамдын өмүрү узун болсун, ушу дайыма ушундай жакшылыкта, жакшылык неме тойлордо келип, жакшылыкта катташканга Кудай насип кылсын. Ушу баардыгыңардын майрамыңар менен, рахмат. Кайненеңиз менен подружкасыз да, туурабы? Ооба, экөөңүздөрдү, ооба, ушунчалык. Мынакей, жогоруда мен өзү негизи көрсөтүүлөрдө кайнене менен келин ортосунда мамиле деп дагы бир топ тартам. Ошондуктан ушу сиздин оюңузча да, ошо кайнене менен келиндин ортосундагы ушу өзүңүздүн айтууңуз дагы бир үлгү болуп калсын, кийинкилерге сабак болуп калсын. Кандай болуш керек деп ойлойсуз? Чыдаш керек. Кайнене деген ким бул? Секреттерди айта берем азыр. Чыдаш керек деп койсоң. Кайненени сыйлаш керек, чыдаш керек деп. Урматтуу көрүүчүлөр. Баардыгыбызга. Ооба, мынакей, бир топ жакшы сөздөрдү айткысы келип атат, бирок сөз менен жеткизе албай атат, энебиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, шатыра шатман отурат мынакей Кали энебиздин жанында эң жакын адамдары. Андан кийин мына кезекти Ожекенин кыздары. Ооба, кезекти бияка берели бул аксакалга. Кана, айта бериңиз. Рахмат. Жана мага чейин жездемдер жакшы сөздөрдү каалоорду айтып кетти. Мен даже апама каалай турган сөзүм: узак жашасын, ушунчалык баланы таап эме кылды. Дайым ушу үйүндө кишилердин, адамдардын үзүлбөсүн, тынч болсун. Анан 8-март майрамы кут болсун. Ушу биздин дайым тынч, ынтымагыбыз үзүлбөсүн, жакшы күндөрдө. Ушундай ак достордун чекесинде отурган Кудай насип кылсын. Оомин. Рахмат силерге. Валида, рахмат. Кийинки кезектеги маек. Ушу энебиз бар экен, баарыбыз ушул жерге келип отурабыз. Ушу энебизге дагы мындан бул жака өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Ушу небере чебере, ушу кызлардын арасында, ушу кыздардын, ушу күйөөлөрдүн арасында ушинтип жакшы, ушундай ак дасторкондо отуруп жүргөнгө насип этсин. Жеңе, ушу майрамыңыз кут болсун, өмүрүңүздү берсин. А сизге чоң рахмат. Оомин, айтканыңыз келсин. Кийинки кезектеги маек. Эже, кечиресиз, а мен мындай болбойн, айта бериңиз. Энемин ушу майрамы менен, Кудайга шүгүр, ушунча небере чебере. Бир эле менин балдарымдын 17 чебереси бар. Буягынкы Калганын сурабай эле койдуң. Сурабай эле койгула. Бар жоңар майрамыңар менен, Малдажа, майрамыңыз менен. Дайым ушинтип отуруп, майрамдарда ушинтип отуруп турайлы. Туура айтасыз, туура айтасыз. Оомин, тилектериңиз кабыл болсун. Мына күйөө балдары, балдары, баардык жакын туугандары, келиндери, баардыгы жүрөктөн чыккан аябай жакшы сөздөрүн тартуулады. Эми энебиздин жакшынакай ыры даяр болуп калган болуш керек биздин оюбузча. Энебиздин бир жакшынакай ырын муңуп туруп угайлы дагы, анан Мавлид эжеге жөнөтөйлү, э. Мына махабат чыкыр эми, мен азыр каяктан? Мавлиде эже, Калени аябай суранды, бир төрт сап болсо дагы бир таштап койбосоңуз болбойт. Эме, Кали эже, ошентип, анан о Айымпаш эжеге узаттым, ошентип узатып коюп, анан кийин баардыгы о махабаттын өзүнчө миссиясы бар, оякта азыр аткарып сүйлөп берет ошол жерде. Азыр ырларам эле жоголду да. Жанагы чеберчилик кылып атканда кыңылдаган бир төрт сабырыңыз болсо деле ырдап кое бериңиз эне. Ушу балдар, кыздарга арналсын, э, небере чебере кыбырларга арналсын. Улам бир алгач жашабыз, улгайып бара жатабыз. Урматтап баккан балдардын азыр биз улгайган ата апабыз. Эмне деп, келиндин алдын керилтип, кайненеси кайсы дедиртип, келиндин уулун бактым мен балапан куштай теминтип, келиндин уулун бактым мен балапан куштай теминтип. Кызылдан шырда койдум мен, кыздардын уулун бактым мен. Тайэне десе небере талыкшып талай бастым мен. Болду эми, айнан. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, рахмат, кол чаап коюңуздар. Энебиз 80 жашка чыкканда ар бирибиз ушинтип ырдап турайлы, а эне. Бул ырды, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, мындай ырларды, тилекке каршы, азыркы өсүп келаткан муундар бир аз сыпаттай албай калып атат, э, мисалы. Бирок бул ырлардын маани маңызы укмуш. Бул ыр кыргыз элинин мындай бир символу. Ушул ырларды ушу сиздер гана ырдап калдыңыздар. Эми кийинкилерге билбейм, кийинкилер ырдайбы, ырдабайбы, бирок ошентсе дагы ушул тартымды тартып калып атабыз, буну сөзсүз түрдө жайылтабыз. Энеке, сиздин ырыңызды, сиздин ушул сөзүңүздү уккан кийинки муун сөзсүз таасирленет деген ойдобуз, э. Эми мынакей, баардыгыбыз жакшынакай сөздөрдү ырдадык. Эми мына ушул каз катар тизилген энелерибиз хор бир ырдап койсоңуздар, 8-март ушул Кали энебиздин жана өзүңүздөрдүн майрамыңыздарга. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, анда эркектер ырдап койсун сиздер үчүн 8-мартка дегендей. Макул. Кана, анда бир ырды жакшынакай ырдап коюңуздар, кана. Эже, сиз. Урматтуу көрүүчүлөр, Калия энебиздин жанында отурган жакшынакай болгон Мен өзүм жалгыз ырдайм мен силерге. топтун бүгүнкү күндө Замананы билесиңерби, ырдайм. Курсантчылыгын, сүйүнүчтүү күнүн сиздерге чагылдырып жатабыз. Замананы билесизби? Эмне эле башы? Сайраган булбул. Мынакей, сиз баштап берсеңиз, мынакей, калганы улап кетет. Мен Сайраган, мынакей. берейин дедим эле. Ушул ырды дагы биз жаш кезибизде угуп калганбыз. Кана? Ошол жерге кошулуп. Жок, калгандары коштой берсин. Сайраган булбул дилиндей, көшүлтүп көзгө илинбей кеткен турбайбы, жадырап жайнап билинбей, жадырап жайнап билинбей. Кол чабуулар. Кана, эркектер кол чаппай атасыздар, болбойбу? Коштойсуңарбы? Мынакей. Азыр махабат. Топ гүлүндөй жайнап өскөн токтобос эми бизге кайра көктөм туйлатып, жүрөгүмдүн көксөгөнү туптунук 18 жаш кайда кеткен, туптунук 18 жаш кайда кеткен? Жылышып жыл артынан жылдар өткөн, жете албай ал күндөргө айлам кеткен. Жылгадан жылт этет го чиркин жаштык, жылмайган 25 жаш кайда кеткен, жылмайган 25 жаш кайда кеткен? Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Улайсызбы? Дагы бар эле азыр. Эсте бар, эсте. Айтканда эле ушинтип унутуп каласың да. Кой, болду эмесе, калганын унутуп калдым. Болду, анда кол чаап коебуз, колдоп коебуз. Мынакей, сонун ыр болду. Эжекебиз, үнүңүз бар экен, ушу жаш кезде көбүрөөк ырдаган экенсиз, э? Азыр деле. Азыр деле, мынакей, ооба. Ырдап атат элем, унутуп калып атпаймынбы. Үнүңүзгө береке. Эми мынакей, жанатан бери махабат, махабат деп айтып атышты. Кана, сиз ким болосуз бул Калия энебизге? Анан, ооба, канчанчы кыз боло турган эми, точно айтып бериңичи. Эми жетинчи болуп калдым. Жетинчи болуп калдыңыз. Акам кыздар десе, акам кошпой калды, алтынчы кыз болуп алып алдым. Анан акамды тыкканда жети болуп калдым. Канакей, эми Калия энебиздин бүгүнкү урматына арнаган өзүңүздүн жүрөгүңүздөн чыккан сонун үнүңүздү созолонтуп койсоңуз бул туугандарга, э? Ушу апам биздин пешенебизде бактылуу апа деп сүйүнөбүз. Ушу биздин пешенебизге бар болсун, бир туугандарым, жезделерим баардыгы бар болсун, дайыма ушинтип төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин ушу апам. Ушу сюрприз кылган менен чоң эжем эле Мавлюда деген. Ошо эжеме дагы узун өмүр, чын ден соолук. Бул дагы ошо биз дагы бир күнү сюрприз болуп, ал дагы ушу төрдө отурсун апамдай болуп, белечек кийип. Балпайып, э? Рахмат, ошо бир тууганым, алыста жүргөн бир туугандарыма баарына ден соолук, жакшы күндөрдө дайым жолугушайлы. Ушул аз болсо да бияктагыбыз менен жолугушуп атабыз эми олор. Энекебиздин жанында отуруп ырдасаңыз, аябай сонун чыгат эле, кана? Ооба, мен бул жакка өтүп алайын эми, сиздердин уруксатыңыздар менен. Ушу апам биринчи узун өмүр, ден соолук, жаз майрамы, ушундай жаз майрамды көп көп тосо берейин апам менен. Апам төрдүн көркү болуп жүрө берсин, баарыбыздын пешенебизге бар болсун, бай болсун, пулу дагы көбөйө берсин. Пулу көп энебиздин. Ооба. Аяктан бияктан чогулгандарга. Ошо туугандардын дайым башын бириктирип, биздин башыбыз болуп жүрө берсин апам. Ошо баарыңарга бүгүн жаз майрамыңар менен гүлдесе да катар тартылап, төмөндөгү ырды ырдап коеюн. Баарыңарга ден соолук, ушундай неме күндөр эч качан үзүлбөй, дайым кайталана берсин жакшы күндөрүбүз. Шашылбай. Шашылбай, эсте мага ошо унутуп калбай. Кали эже, Кали көргөндө мен сүрдөп эле ырларымды унутуп калдым. Калия энебизге арнап ыр. Апама арнап. Созгон ата. Баарыңардын атыңардан гүлдесте катар тартуулайм. Ууларды бактың бөпөлөп, уулду бер бактың өкөлөп. Уулуңуз баштуу чоңойсо, кай жерден уулу дедиңиз? Атасы кайсы, апасы кайсы, тууганы кайсы дедиң? 42 бактың бөпөлүп, кызды бир бактың өкүлүп. Кызыңыз баштуу чоңойсо, кай жердин кызы дедиң? Атасы кайсы, апасы кайсы, тууганы кайсы дедиң? Ой, рахмат, рахмат, рахмат! Кол чабабыз камера жактан кол. А сиз абышка, сиз болосузбу? Мынакей, мактанып атат сиздин чалыңыз. Мынакей, абабыз ар дайым ушундай апакебиздин алдында ырдаган балдары, кыздары аман болсун. Мына, Калияны, өзүңүздү кандай сезип атасыз? Кандай таасирлендиңиз? Мына ушул Мавлюда кызыңыздын жана башка ушул чет жакта жүргөн балдар, кыздарыңыздын сюрпризин кандай кабылдадыңыз? Эми, айланайын, бала чоңойтуш оңой иш эмес. Эми кудайга шүгүр ушуларды бергенге, ушинтип апа деп сыйлап, баары келип отурганына сүйүнүп отурам. Булар дагы ушундай балдарынан ызатты көрсүн. Келген ушу кыздарым, кайын күйөө балдарым, баарына рахмат, айланайын. Ушулардын ден соолугу болсун. Көп жашаң, эне, оорубаң, эне. Кыздардын арзабастарын көрсүн, ушу дайыма жакшы дасторкондун үстүндө жүрө беришсин. Мен айтканыңыз келсин, айтканыңыз Миң келсин. шүгүр Аллага. Ооба, баардык балдарыңызга, сыртта жүргөн, бул жердеги балдарыңызга жана эсте жок неберелериңизге, чеберелериңизге, баардыгын атап туруп, бир жакшы дуба бериңиз эми. Ооба, эми дуба бер. Канакей. Көптөр эми ушу кудайдын ушу бизге берген бул дүйнөдөгү мөмөлөрүбүз экен. Баары бала чакалары менен, кыздар баш эгелери менен тынч болсун. Алыстагы бала чакам дагы кудайым өйдө кырсыктан сактасын, онтогон оорудан сактасын. Олор алыста жүргөндөр дагы ден соолугу болуп, ушу тынч аман олор дагы өз эли, өз жерлерине келип, олор дагы ушинтип жакшылыкта тууган урук менен дайыма чогуу дасторкондо болушун мен ошону тилейм, айланайын. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, оомин. Өнөрчүлүктөрү боюнча азыр Эми, көргөзмө коюп койду эле, ошону да тартып алсак. Сөзсүз түрдө азыр биз программаны жыйынтыктайбыз, бирок подсъемка деген бар бизде. Баягы кадр алганда ошо энебизди эшикке алып чыгып, небере чеберелери менен, баардыгы менен бирде тасмага алабыз. Ошол убакытта, эне, ушул чеберчиликтеги мактана турган нерсенин баардыгын жайып койдук дейт, баарын тартып берем. Урматтуу көрүүчүлөр, мына биз «Менин энем» программасынын кезектеги чыгарылышын Ош облусунун ушул Баш Булак деген айылында жыйынтыктап атабыз. Болгондо дагы 80 жаштагы Калия энебиздин куттуу ордосунан жакшынакай кылып өзүн ырдатып, жанындагыларын сүйлөтүп дегендей, ак ниеттерди ыроолоп дегендей, ушундай жакшынакай тилектер менен жыйынтыктап атабыз. Эгерде сиздердин да ушул Курманжан датка энебиздей болгон апаңыздар, атаңыздар болсо, мисалы, ушул күнү ойлонуңуздар, эртең кеч болуп калат. Себеп деген ата энени көзү тирүүсүндө барктап, урматтап, сыйлап калайлы деген максатта ушул программанын, ушул долбоордун да максаты ушундай. Калия эне, жакшы туруң, оорубаң, эч убакта маанайыңыз чөкпөсүн. Кудайым буйруса, ушундай балдарыңыз, кыздарыңыз, сан жетпеген небере чеберелериңиз курчап турганда, чулгап турганда 100гө чыгыш эч кеп эмес. Кудайым буйруса, 100 жылдык сиздин салтанаттуу тоюңузга келип, ушинтип бапырап шапырап тартымга алып туралы. Жакшы туруңуз, аман болуңуздар баардыгыңыздар, мынакей. Балага дагы. Атың ким, иним? Өмүрзак. Өмүрзак. Биринчи ден соолук болсун. Өмүрүңө барака берсин, бала чакаң менен, эли журтуң менен дайыма эл үчүндө кызмат кылып жүрө бер. Максат дегендерге жеткен, а? Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей, эне, эми энебизди эшикке алып чыгайлы. Тартып келип, анан бир жолу. Деле мына мен колум менен. Эме кылып коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Сенен эсеби жок небере чебере. 80 жаштагы Калия Билбей калыпсыз. Мага дагы ак калпагын кийгизип, батасын берди. Рахмат. Элдин кызматында жүрө бериңиз. Рахмат. Аңарды койгула деп. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Кали энебиз өз колу менен токуган, өз колу менен жасаган, кыргыздын каада салттарын чагылдырган чеберчилиги менен бизди дагы бир ирет таң калтырып атат. Ушул 80 жашка чыгып, чалыдым, чарчадым дебей, дагы эле чеберчиликти улантып атасызбы, эне? Жок, эми азайды. Азайдыбы бир аз, бирок кол кабыштык кылып турасыз, э? Куржун кылат. Жана биз угуп калдык, ушул эл аралык көргөзмөлөрдө дагы коюлган депчи. Кайсы өлкөлөргө чейин алып кетишти, эне, кайсы өлкөлөргө чейин көрүп кетишти дегендей? Эми биз ушу биз япондор менен иштештик бир 3 жыл. Япондор. Япондор келип, өздөрүнүн бааларын берип, анча мынчалары сатып алып да кетишти эстелик үчүн, э? Кийиз, мындай шырдамал, ушуларды жасадык. Килемдер бар эле, килем көтөрүп чыга албай койдук. Макул, бул жагына деле элдер таан берет. Себеп дегенде, мынакей, кыргыздын азыр эми кийинки муун баардыгы эле килем паласка өтүп кетпедиби, бирок мынакей, биз басып турган бул оймо, бул шырдама деп коет. Мына шырдамадан өткөн буюм жок. Энекебиздин жанында неберелери баардыгын бул жака алып келсеңиздер, анда сыртта кылбай эле, ушул жерде небере менен кошо ушул жерден неберелерин сүйлөтүп, ырдатып чордотуп коелу, э. Эне, отура бериңиз сиз жакшындай болуп. Элден ырдап берет. Мен билбейм. Кана, неберелери сүйлөй турган жана жерде калып калгандар болсо, сүйлөп туруп, энебизге жакшынакай белектерин тапшырып койсоңуз болот. А мына ушул сиз сүйлөбөй калдыңыз окшойт чамасы. Менин кызым. Ооба, ушу энебизге арнаган тилектер болсо, ойлор болсо. Тайнем, не дейсиз, тайнем, жаз майрамыңар менен. Мына тайнем, тайэжелерим баары. Эч ким күбө койбос. Тайнем көп жашасын, оорубасын, оору сыркоодон алыс болсун, ошо жүрө берсин тайнем балпайып баарыбыздын төрүбүздө эле. Ошо да, мынакей. Төрдүн көркү болуп жүрө берсин. Эне бар, ата бар, бул үйдүн куту да. Ушул энебиз бар үчүн баардыгыңыздар бир муштум болуп түйүлүп жүрөсүздөр да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, моундай жакшынакай болгон, мынакей, кыргыздын Тартат ушуларды. Боз үйүн орой турган Кереге таңы дейт. Кереге таңуусу. Мынакей, анын түбүндө мына өз колу менен жасаган мына шырдамал дедиңиздерби, шырдамал. Мынакей, бул болсо, мына ушул, бул дагы ушул энебиздин колунан жасалган деп койсок боло берет. Неберелери болдубу? Жок, баары аны эшикте неме кылып атышат. Неберелерин чакырып койбойсуздарбы? Ырдай тургандар болсо, ырдап, кичине бир энебизге каалоо тилектерин билдирип койсун. Ага чейин сиз энебизге жакшынакай бир өзүңүздүн мындай куттуктооңузду айтып койсоңуз болот. Кана. Кана, айтчы, сен сүйлөчү, сүйлө. Мен энемди жакшы көрөм. Мен энемен эркелелгенмин. Эрке небере, мынакей. Айта бериң. Энемди очень жакшы көрөм. Кана, бир энеңе арнаган бир куплетиңди ырдап койчу. Мектептеги ырларыңа. Орусча ырдай бер. Мектепте. Бектур, Бектур. Келиңиз, келиңиз, алейкум ассалам. Мектепте, садикте. Макул, толкунданып атат, а, толкунданып атат, бир аз толкунданып турат. Бул жерде небереси окшойт бул, э? Бу дагы. Ушу небереси ушул. Бул чебереби? Бул чебере. Чебере. А, чебере. Сүйлөп кое бериңиз, ушул энебизге арнаган бир жакшынакай Бектур, сен сүйлө. куттуктооңуз. Жакшы. Апаңа өмүрү узун. Өмүрү узун болсун баары. Ден соолук. Деген биздин ар дайым жаныбызда жүрө берсин, кудайым буюрса. Ушу энебиз бар, биз бар да, баарыбыз тынччылык, аманчылык болсун. Туура айтасыз, туура айтасыз. Сен энең ырдап. Туура айтасыз, рахмат сизге, рахмат, рахмат. Бул чебере. Ырдайлабы? Бул сүйлөчү эле аябай. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу Калия энебиздин эсепсиз небере чеберелери баары сыртта жүрүшөт, ичте жүрүшөт дегенде, бир эң негизги максат ушул баардыгын кадрга алып койдук. Анан бияка келип туруп, энебизге бир жакшынакай кылып туруп, Тайнап. «Тайэне, туулган күнүңүз менен» деп коелу. Менен. Тайноо. Тайноо. Чоң тайне десе. Чоң тайне. Чоң тайнеси, чоң тайнеси. Чеберелер булар баары. Чебере. Эже, сиз сүйлөдүңүз э? Баардыгы сүйлөштү. Мынакей, эми отуруп туруңуздар бир аз, мындай алып туруп. Мына ушул жигит сүйлөгөн жок. Бир жакшы бир поздравление болсо, бир ыр болсо, бир арнап койсоңуз болот. Кана? Кыздын баласы болду. Кана, сүйлөп. Сүйлө. Сүйлө. Энебизди карап сүйлөйсүз э. Булар чебере да, бул да. Чебере. Чебере. Кана, баштадык. Эне, өмүрүң узун болсун. Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун. Төрүбүздө жүрө берсин. Ушу үйдүн төрүндө жүрө бериң. Ой, азамат, азамат, азамат! Үйдүн төрү эне, үйдүн көркү э. Ана, ыр болсо, бир энебизге бир жакшынакай кылып туруп ырдап койсоңуз болот. Ырдап бер. Ырдап кой, сүйөр. Сүйөр. Хотя бир куплет болсо дагы, бир эстелик үчүн. Кийин чоң бакайган киши болгондо энебизди эстеп, мындай сүйүнүп жүрөсүз да. Мен ырдап эле коеюн. А, кана, сиз кана, кана. Ырдачы апага. Чыңгыз атам көрөт экен бул ырды. Чыңгыз атага жөнөтөбүз. Ата, кандайсың? Ой, энең айт: «Эне, өмүрүң узун болсун» де. Эне, өмүрүң узун болсун. Эне, өмүрүң. Ырдайсыңбы? Ырдайсыңбы? Ырдабайсың? Жок. А, ыр барбы? Жок экен, ырдабайм. Ыр жок болуп атабы? Таппай атасызбы? Баардыгында эле ыр жок. Бар болсо, бир куплет, если возможность болсо, кана, ырдап коюңуз. Барбы? А, жок болуп атат э. Балаң эми. А, сүйүнүп калдыңызбы? Кичине көңүлүңүз көтөрүлүп калдыбы, эне? Кудайга шүгүр, айнанайын, кудайга шүгүр. Эми ушу бала чака бар экен, ушулардын баары мына көргөн билген бар, билбеген бар, ушунча экен деп эл дагы көрсө. Карылык деле жакшы болот экен, бала чака болсо, мынандай бир күн баары жок белгилүү болот экен деп, мына азыркы жаштарга дагы кичине үлгү болуп баса көнүп алса болот да. Айналайын, эми тынч болгула, эл журтубуз тынччылык болсун, оору сыркоо жок болсун, бала чака Кана, оомин э. бактылуу болгула, ишиңерге ийгилик берсин, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрө бергиле. Оомин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, 80 жаштагы Курманжан даткай энебиздей болгон Калия энебиздин дагы жакшынакай кылып көңүлүн көтөрүп болдум. Балдар, кыздары баардыгы жан жабыла куттукташып, жүрөктөгү сөздөрүн айтышты. Аталар, апалар аман болсун, бейиш эненин таманында демекчи, ата энебизди сыйлайлы, алар бар, биздин ырыскыбыз бар дегендей. Каналга жазылыңыздар, катталыңыздар, лайк басыңыздар. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн.